Биздин алтын күз. Мен сени көп жылдан кийин биз таанышып, биз бийлеген күзгү бактан жолуктурам деп ойлогон эмесмин. Сен анда чет өлкөдө окуп жатканыңды, бир жылда бир жолу Кыргызстанга келип тураарыңды айткансың. Анда шыңга бойлуу, кара чачтуу татынакай жигит азыр буурул чачтуу, салабаттуу адам болуп жылмая күлүп, кандайсың деп учурашканда кайдан көрдүм эле дегендей ойлоно калып, анан көздөрүңдөн сен экениңди таанып сүйүнүп кеттим. Ушунча жыл өтүп кетсе да мени унутпаганың, мени таанып саламдашып, колумду көккө кармап турганың жан дүйнөмдү бир башкача толкунга салгандай болду. Пенденин оозундагы периштенин кулагында деген чын билем. Биз ошондо килемдей болуп төшөлгөн сары кызыл жалбырактардын биз үчүн жадырап жатканын сезгендей көккө чейин бийлегенбиз. 30 жыл, 40 жыл өтсө да ушул бакта, ушул күздө сөзсүз бийлейбиз деген сөзүңдү эстеп кеттим. Сен да унутпаптырсың. Чөнтөгүңдөгү телефонуңду алып, классикалык музыканы коюп, жүр бийлейли дедим. Экөөбүз музыканын ыргагы менен бийлеп жаттык. Ары бери өтүп жаткан адамдардын карагандарына да, ал эмес бактан бакка секирип ойноп, куушуп жүргөн кыйын чычкандардын бизди тизилип карап тургандарына да көңүл бурган жокпуз. Биз баягы жаш кезибизди эстеп, аз болсо дагы ошондогу жылуу сезимдердин ыргагында алтын күзүбүздү күбө кылып бийлеп жаттык.